Ардақтуды көршілер, енді спорт телеканалы мынаушол Талас шарында өткен ВФ 58 профайл 23 турниріне бұрмақшыз. Бұл Мелдеш Кулату Иртаймаш федерациясы тарауынан аймақтарды өнүктүрүү жылына карата уюштурулуп Талас шаарында өткөн. Демек кийинки беттеш бул эми 74 килограмм салмактагыларды килограмм салмактагы спортчулардын ортосунда өтмөкчү. Бул эми кызыл буруштагы спортчу өзбекстандык Мушкер Абит Сабиров болуп өттү. Ал профессионалдык рингде бир беттеш өткөрүп аны жеңиш менен актан. Ал эми ал кармаш уруш боюнча спорттун чебери. Анын каршылашы менен назарыбыздагы бул кыргызстандык спортчу Толкунбек Эшимбетов. Анын боюнун узундугу 185 сантиметр. Кулату боюнча спорт чеберине талапкер. Профессионалдык рингде биздин мекендешибиз алгачкы беттешин өткөрүп жатат. Демек Толкунбек Эшимбетовго биз ийгиликтерди каалайбыз. Кулат боюнча албетте эми көп эле беттештерди өткөргөнү менен бүгүн дебюттук тактап айтканда алгачкы мына ошол ВФ 58 профайт турнирнин алкагындагы беттешин өткөрүп жатат. Эки спортчунун эгерде мына ошол боюнун айырмачылыгын айта турган болсок, биздин спортчу өзүнүн каршылашына караганда 5 сантиметрге узунураак, ал эми салмактары болсо дээрлик эки спортчунуку бирдей эле. Ал эми булардын тажрыйбасын айта турган болсок, өзбекстандык Мушкер Абит Сабиров профессионалдык рингде бир беттеш өткөргөн жана биринчи раундун мына ушинтип алгачкы мүнөттөрүндө кайрадан эле спортчулар бири бирин түшүнүп, бири бирин кемчиликтерин, артыкчылыктарын байкап, эми ашыкпастан мындай жай темпте болуп жай ыргактагы аракеттерин көрүп баштады. Албетте эгерде эле кайсыл бир мушкер бир ишеничтүү сокку узатып ала турган болсо, анысын андан ары улантып, андан ары күчөтөрү маалым. Өзбекстандык мушкер мына ушул эми сол буту менен өзүнүн каршылашын көкүрөк тушка тебүүгө аракеттерин көрдү. Бирок биздин спортчу дагы бул жерде эми оор мындай салкын кандуулук менен өзүнүн каршылашын толук мындай соккуларын көзөмөлдөп контур чабуулдарды жасоого дагы аракеттерин көрүүдө. Дагы бир жолу мына ушундай эми өзбекстандык спортчу азырынча буту менен соккуларды өткөрө алган жана биздин спортчу дагы бир мыкты сокку орун алды. Бирок эгер ошол сокку орун алса, анда албетте өзүнүн каршылашынын баары эсинен тандырып коюшу деле мүмкүн эле. Бирок мына дагы бир кубаттуу буту менен сокку, албетте Абит Сабиров мыкты бир мына ушундай бут менен соккуларды күчөтүп соккуларды жиберип атты. Демек бул өзбекстандык спортчу дагы мына ушул караңыздар, китбоксинг же болсо уши сланда менен машыккандагы мына ушундай азыркы буту менен өткөрүп жаткан беттештеринен кийин ишеним түрдө айта алсак болот. Дагы бир кубаттуу соккудан кийин мынамынтип эми кыргыз мушкери азырынча бир көзгө көрүнүктүү учурлары боло элек, бирок коргонууда азырынча өзүнө ишенимдүү беттеш алып барууда. Албетте коргонууда башында мына ушундай коргонууда оюн өткөрүп каршылашын толук изилдеп билип алгандан соң тийиштүү чараларды көрөт деп биз үмүт эте туралы. Жана мына биздин мушкер дагы мынтип эми каршылашына алгачкы соккуларын узатып мына ушундай буту менен каршы чабуулдарды жана бул жерде эми мүмкүнчүлүк бар жана канчалык деңгээлде мындай каршылашын жаткырып алгандан соң бул мүмкүнчүлүктү канчалык деңгээлде колдонот. Бирок өзү абайлабаса колун алдырып коюшу мүмкүн, же болбосо каршылаштын үч бурчтук ыкмасына, үч бурчтук буусуна түшүп калышы дагы толук ыктымал. Үстүдөгү мыкты позиция азырынча эки спортчу бири бирин эми колдорун байлоого аракетин көрөт. Андан ары биздин мушкер мынамынтип эми колун чыгарып алгандан соң тийиштүү эки ударды дагы жолдой алды жана мына ушул эки спортчунун тең мына машыктыруучулары дагы жандарына келип насааттарын акылдарын айтып турган кез. Албетте соккулар орун алабы жана ооба тийиштүү деңгээлде тийиштүү учурда бул жерде биздин спортчу эми өзүнүн
мынтип эми аракеттерин көрүп өзүнүн каршылаштарына соккуларды узатып жаткан кез. Дагы бир мыкты мына ошол каптал тараптарына болгон 2-3 мыкты соккудан кийин өзбекстандык спортчу эми гана бет тарабын жаап жатты эле, эми ачып биздин спортчуга дагы бир аз мүмкүнчүлүк түзүлдү. Жана эгерде эле бирок албетте бул позициядагы мындай толук ишенип толук көрө турган позиция эмес, алданчу позицияда болуп калышы мүмкүн. Демек ушундай учурда каршылашынын мукмалысына чукулаанан абайлап этият болуп эле мында биз көргөндөй соккуларын анын бетин көздөй узата берсе сөзсүз бир болосо бир соккусу болсо экинчиси жеңиши. Жана мына эми капталдарын бөйрөктөрүн көздөй берген мыкты кубаттуу соккулардан кийин өзбекстандык спортчу дагы бул жерде астыда жатып эми өзүнүн тийиштүү соккуларын узата баштады. Жана биздин спортчу алда канча өзүнө ишенимдүү оюн өткөрө баштады деп дагы бир ишеничтүү түрдө айта баштай эле. Мына көрдүңүздөр, албетте мыкты соккулар бар, бирок азырынча Абид Сабиров анын соккуларын көтөргөн, тийишкен, тийиштүү деңгээлде көрө алды. Жана биринчи бөлүк мынтип эми соңуна чыгып олтурат. Жана биринчи бөлүктүн мына мурунку учурларында каршылашынын бөйрөк тарабына бет маңдайына тийиштүү эле ударларды, тийиштүү эле мына ошол соккуларды узата алды. Демек биринчи бөлүк биздин спортчунун пайдасына чечилди болушу керек деп биз ишенип түрдө айта алабыз. Экинчи раундтун алгачкы мүнөттөрүндө эки спортчунун тең эми тийиштүү аракеттерди көрөт деп ишенебиз. Жана кайрадан өзбекстандык мушкер туруп турган абалда өзүнүн аракеттеринин мыкты экенин көрсөткөн менен биздин спортчу аны басып алып кайрадан мына ошол эми ички бөлүгүнө, тактап айтканда белден өйдө жагына мына ушул бөйрөк туштарына, капталдарына соккуларды жөнөтөт дейбиз. Бирок бул жерден эми муун тыкмасына түшүп калбагыдай эле, бирок жакшы чыгып кетти. Азамат Толкунбек Эшимбетов мыкты мүмкүнчүлүк, мыкты позиция жана соккуларын уланта алабы? Жок. Бул жерде өзбекстандык спортчу бир аз да болсо мына өзүн эми анын каршылашынын чабуулунан чыгып кетүүгө аракет кылган. Бирок бул жерде биздин мекендеш колун кайруу менен жеңишке жетсе болот. Жана колун кайрып атат. Албетте эми качан өзбекстандык спортчу багынат? Багынат болду бекен. Жана кайрадан чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк бар эле, бирок анын колун эми мына. Ооба, Азамат акыры Толкунбек Эшимбетов оңой менен багынбаган, оңой менен жеңилбеген Абид Сабировдун дагы колун таптатып, колун аны багынтып өзүнүн мына ушул профессионалдык рингдеги алгачкы жеңишине жеңип отурат. Демек Толкунбек Эшимбетовду бул жеңиш менен куттуктайбыз. Ал эми Абид Сабировдун болсо бул эми профессионалдык рингде эки беттеш өткөрүп, бирин жеңиш менен аяктаса, бирин жеңилүү менен аяктат деп өзүнө жаңы бир тарыхты жаза алды. Демек эки спортчунун тең кийинки аракеттерине, кийинки беттештеринде ийгиликтерди каалайбыз. Албетте спорттун эң негизгиси бул травмалардан, жаракаттардан алыс болсо эле бардыгын аракет кылып, мээнет кылып жетет дейбиз. Демек эч кандай бир жаракаттардан алыс болуп, кийинки беттештерде өзүлөрүн мыкты жагынан көрсөтсүн деп эки спортчуга жакшы бир каалоолорду айта кетели. Ал эми Толкунбек Эшимбетовдун бүгүнкү алгачкы дебюттук беттешинде жеңишке жетти. Демек кийинки беттештерин дагы мына ушундай бүгүнкүдөй бир чоң жеңиш менен өткөрөт деп ишене туралы. Мына эми Кыргызстандын атынан М1ге чыгып жүргөн дагы Данзарза Бусурманкул Абдибайыт уулу. Бул Бусурманкул эки спортчунун сыйлоо аземине чыгыптыр. Кайтылоодон кийин кийинки беттешке назар салмакчыбыз. Эч кайда алыстабай туруңуздар.